Саламатсыздарбы! Аты жөнүм Салижан Кылычбеков. Бул жылкы 50 мүнөттүк президенттик стипендиаттарынын биримин. Учурда Америка Кошмо Штаттарындагы Висконсин Мэдисон университетинде илимий изилдөө жана инженерия багытында билим алып жатам. Тармагым квантовый компьютерлер. Негизинен бул тармакта Висконсин Мэдисон университети дүйнөдө топ үчкө кирет, Оксфорд, ошол эле Мэриленд колледж университеттеринен кийин. Ал эми университеттин өзүндө нобелевский лауреаттар жана дүйнөнүн эң күчтүү ушул тармакта пионерлери, изилдөөчүлөр ошол жерде эмгектенишет. И бул мен үчүн ушул мүмкүнчүлүктү ачып берген стипендиянын негиздөөчүлөрү жана авторлору, жумушчу топторуна жана өзгөчө кыргыз элинин президенти Садыр Жапаровго терең ыраазычылыгымды жеке өзүмдүн атыман жана үй бүлөмдүн атынан айткым келет. Негизинен айта кетчү нерсе, буга чейин дагы казактардан көп ар дайым көрүп суктанчумун. Мисалы, казактарда «Болашак» деген программа 2000-жылдардан бери иштеп келет. И анын негизинде канчалаган жаш казак, күчтүү чыган балдар Гарвардда, Оксфорд, ошол эле MITлерде билим алып, азыр казак экономикасына аябагандай чоң салымын кошуп келишет. И мен ойлойм, буюрса, бул стипендия дагы кыргыз жаштары үчүн, чыган жаштар үчүн аябагандай чоң салым кошот деп ойлойм. Тапшырыңыздар, буюрса, бул конкурс аркылуу өтүп, жеңип, кыргыз эли үчүн кызмат кылыңыздар. Мен дагы, буюрса, элим үчүн, жерим үчүн кызмат кылуу үчүн күн түн дебей, кашык каным калганча эмгек кылууга даярмын. Чоң рахмат.